Урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер! Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил жөнүндөгү кабыл алынган мыйзамдын 30 жылдык мааракеси менен чын дилимден сиздерди куттуктайм. Мамлекеттин тилинин статусу — бул элдин тарыхы жана маданиятына карата көрүлгөн урмат жана сый, бул өлкөнүн эгемендүүлүгүнүн символдорунун бири. Мүмкүн, Кыргызстандын баардык жарандары өлкөнүн патриоту болууга жана мамлекеттик тил мыйзамдарынын талаптарын, жоболорун кындыксыз аткарууга аракет жасалганда, тилдин өсүшү, өнүгүшү башка деңгээлде болот эле деп чакырык дагы таштагым келет. Урматтуу мекендештер, баарыңыздарга бекем ден соолук, үй бүлөлүк бакыт жана бакубат жашоо каалап кетүүгө уруксат этиңиздер. Мамлекеттик тил майрамы менен баарыңыздарды куттуктайм, урматтуу кыргызстандыктар!